Саламатсыздарбы, урматтуу Кыргызстан телеканалынын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде дагы бир өзгөчө коногубуз бар. Ал бийкечибиз мынакей YouTube айдыңында өзүнүн Жамгыр деген ыры менен популярдуу болуп келе жатат десек болот. Азыркы тапта сыртта дагы жамгыр жаап жаткан учуру. Бүгүн эфирибизге дагы Жамгыр деген ыры менен кирип келди. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Алтынай Асанбекова. Ооба. Атаңыз Асанбек. Ооба. Жакшы экен. Алтынай, келиңиз, эми кыргызда багы саламдашкандан кийин эле тегин сурайт эмеспи? Анын сыңарындай өзүңүз дагы көрүүчүлөр менен саламдашып, тааныштырып өтсөңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы кыргызстандыктар. Мен болсо Нарын областынын Кочкор районунун Семизбел деген айылынан болом. Ошол жакта төрөлүп өсүп, мектепти да ошол жакта Семизбел айылында окуп бүтүргөм. Андан кийин бул жакка келип, Калый Молдобасанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториянын астында оперная хоровая студия деген бар, орус тилинде айтканда. Ошол жакта чакан 2 жылдык музыкалык билим алып, андан кийин Кыргыз улуттук агрардык университетинде дагы билим алып, ошол жакты бүтүрүп, анан азыркы учурда мамлекеттик кызматта иштейм. Андан сырткары ушул чыгармачылык менен алектенип атабыз, буюрса. Жакшы экен, бул сиз жөнүндө айтылган кыска-нуска маалымат болду. Ооба. Демек, 2 дипломдун ээси экенсиз да? Ооба. Ошентип айтып койсок да болот, бирок бирөөсү сертификат көбөлүк болуп калат экен да. Эмне үчүн музыкалык окуу жайда окуп туруп кайта агрардык университетине тапшырдыңыз? Негизи жан дүйнөм кичинекейимден бери эле ырдагым келчү. Ошон үчүн 11-классты бүткөндө консерваторияда окуйм, ырдайм деп тилек кылып бул жака келип 2 жыл окугандан кийин шартка байланыштуу үйдөгүлөр да сунуштап калышты. Балким турмушка чыгып калсаң, кийин турмуш жолуңда кайын журтуң, күйөөң ырдатабы, ырдатпай калабы деген сыяктуу. Анан өзүм дагы ойлонуп, мындай да билим алып коеюн, эми 2 жыл музыкалык билим алдым да деп анан ошол жака окуп калгам. Эми өкүнбөйм албетте. Жумушум бар. Ырдайм десем, ырдай берсем болот дегендей. Ошо. Жакшы экен. Эмне жумушсуз болбосо, мамлекеттик кызмат деп калдыңыз, кайсыл адис? Геодезиялык кызмат. Кыргыз Республикасынын карта менен камсыз кылат. Ошол жакта специалист болуп эмгектенем. Кыргызстандын аянты канча? Ой, билбейт экенмин. Биз эми ар кандай тарапта иштейбиз да, ошон үчүн билбейт экенмин, чын айтсам. Сиздер эмне иш алып барасыздар карта менен иштегенде ошондо? Негизи карта чийишет, мен болсо ошол карталардын, ал карталар эми секретный, не секретный, для служебного пользования деп өзүнчө бөлүнөт. Ошолорду карайбыз. Жакшы. Каерде алтын жатат, каерде жез, каерде күмүш, каерде көмүр жатат, бардык сырларды билет турбайсыздарбы? Эми баарын билбесек да. Жакшы, тамаша. Келиңиз, эми жамгыр деп айтып калдык. Мына сыртта дагы сонун аба ырайы салкын болуп, жамгыр жаап, сизгелер деле эшиктин алдын баарын жууп өттү. Гитараңыз дайыма сиз менен чогуу жүрөбү? Ооба, албетте. Дайыма жүрөт. Эми ушундай эфирлерге келгенде, конокко барсам дагы сөзсүз түрдө, ай, гитараң менен кел дешет да. Ошон үчүн гитарам көбүнчө учурда жанымда. Келиңиз, анда сиздин ошол ырдын автору ким, кандайча орундап калгансыз, айтып өтүп, анан орундап берсеңиз өзүңүздүн ырыңызды. Бул чыгарма өзүмдүн бир тууган агамдын калемине таандык. Сөзү дагы, ону дагы Бакыт Ильясов. 10 жыл мурун байкем экөөбүз, байкем дагы студент, мен дагы жаңы шаарга келип экөөбүз чогуу жашачубуз. Анан ошол учурда эле Алтынай, мен жаңы ыр жаздым, угуп көрчү деп калды. Ону менен? Ону менен гитарада. Негизи гитарада ойногонду байкем үйрөткөн мага. 7-классымдан бери ойнойм. Анан байкем ошентип ырдап калды, көңүл бурган жокмун. Сиз эмне болгон ыр жазмак элеңиз деген сыяктуудай мамиле кылып койдум да, укпай элечи көп. Анан улам ырдай берип, кулагыма сиңип, жан дүйнөмө да жакын боло баштады. Анан жагып калды, сүйүп калдым десем да болот. Анан мен ушул ырды ырдап чыгайын деп анан жаздырып ырдап калдым. Демек, бул сиздин куржуңузда көптөн бери сакталып жаткан ыр турбайбы? Ооба, 10 жыл болуп калды. 10 жыл болуп калды, Буну
курбу кызым экөөбүз жаздырып элге тартылганбыз 2010-жылы. Бирок ал кезде эми атайын деле чыгармачылыкка билектирүү киришип иштебегендиктен биз радиолорду деле кыдырып бере албай, анан телефондон телефонго өтүп элдерге тарап ушундай бир канча адамдар билип калган бул ырды. Анан ал курбу кызым турмушка чыгып кетти, ал ыр жатты, мен өзүм ырдап жүрдүм, анан өзүм чечтим былтыр. Ырдайм депчи. Ошо анан кайра өзүм жаздырып чыгып анан тартыладым клип менен кошуп. Жакшы экен. Эми бул кимге арналат ыр? Ыр менин эми байкем деле атайын бул кызга арнап чыгаргам деп атайын деле сырын ачкан эмес. Ошондуктан мен билбейм деле кимге арналган экенин деле, бирок мен билем. Что ушул сүйүүдөн жабыр тарткан, ушул жамгырда жалгыз калып ыйлаган адамдын ыры да. Ошо. Эч ким ыйлабасын. Ооба. Кемизден анда эмесе, жамгыр. Алыстан калың булут сагынып тоо үстүнөн карайт бизди кыйналып куусалыктан ооругансып шатырап төгөт жамгыр булук кансып нөшөрлөгөн жамгыр жагат мага уктаган сезимимди козгойт кайра сырдашып жамгыр менен тургум келет жүрөктү мыкчып туруп анан кое бере ыйлачы ыйлап алчы жамгыр жүрөккө сактабачы кайгы төкчанда көкүрөктү жеңилдетте ыйлачы ыйлап алчы жамгыр кайрадан үмүт берип адамдарга күчтүүрөөк бутту шилтеп жаңы кадамдарга кайрадан көрөлүчү күндүн нурун коштошуп бир жумага балким майга нөшөрлөгөн жамгыр жагат мага уктаган сезимимди козгойт кайра сырдашып жамгыр менен тургум келет жүрөктү мыкчып туруп анан кое бере ыйлачы ыйлап алчы жамгыр жүрөккө сактабачы кайгы төкчанда көкүрөктү жеңилдетте ыйлачы ыйлап алчы жамгыр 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 жүрөккө сактабачы кайгы төкчанда көкүрөктү жеңилдетте ыйлачы ыйлап алчы жамгыр ыйлачы ыйлап алчы. Браво. Ыйлачы ыйлап алчы деген кандай сонун саптар, мындай жамгырга муңун айтып аткандай экен да. Ооба, көпчүлүгү бат-бат ырдаган үчүн көпчүлүк адамдар эмне деп ырдагансың, ыйлачы кайра ыйлабачы дейсиң деп түшүнбөй, ыйлабачы деп, ыйлачы кайра ыйлабачы дегенде түшүнүп алышат да. Бирок андай эмес, ыйлачы, ыйлап алчы. Ыйлап алчы, бугуңду чыгарып алчы дегенде. Мен түшүнүп атам да эми, ыйлачы, ыйлабачы деген, ыйлап алчы дегени бул төксөң төгүп салчы дегенде эле болуп тур да. Ооба. Жакшы экен. Эми гитара менен сахнага чыгуу кимдин идеясы, сиздикиби, эмне үчүн комузда эмес? Эң биринчи баягы кичинемден бери эле музыкага, ырга ашыктуу болуп чоңойдум да, ырдап үйдөн. Анан комузга беришти үйдөгүлөр. Баягы үйдөгүлөр байкашат да, ырга кызыгып атат, музыкага кызыгып атат деп анан биринчи комузга беришти. Анан комузда үйрөнүп жүрүп эле бир 3-4 күн үйрөнгөндөн кийин эле байкем ушу гитараны алып айылга барып калды, ал кезде студент болуп. Ошондо эле мен гитарага өтүп кеттим да. Бирок гитарада атайын баягы профессионалдуу деңгээлде билим алган жокмун. Байкем деле общежитиеде жашап, ошол жактан үйрөнүп келген эле билимин мага бере алды десем болот.
ошо менен комуз кармабай калдым, ошо менен гитара болуп калды. Бирок гитара менен деле профессионалдуу деңгээлде кеткен жокмун, бирок ушул өзүмдүн ырларымды аккомпанировать этип өзүмдү коштогонго келет колумдан десем болот. Эми клиптен көрсөк өзүңүз гитара чертип отурган болосуз, бирок аны аранжировкада ким түшүрүп берди? Ооба. Аны эми профессионалдуу деңгээлде ойной албагандан кийин мен атайын адистерге кайрылгам. Бардыгыбызга белгилүү Чыңгыз Турдубеков деген гитарист агабыз бар. Ошол Чыңгыз байке ойноп берген. Жакшы экен. Эми гитаранын дагы өзүнүн тарыхы болсо керек. Канча жылдан бери сиз менен эр шаргак жүрөт? Эң алгач калган гитараңыз жана ким алып берди эле? Ошол байкем бир кара гитараны көтөрүп келип калды айылга. Анан атайын деле гитара үйрөнөйүн деген деле оюм деле жок болчу, бирок ошо байкем бир тууганыбыздын баласына үйрөтүп атыптыр гитара. Анан мен келип жандарына кызыгып отуруп калдым. Анан ал болсо мынтип уруп черте албай атыптыр, ритмге түшпөй жатыптыр да. Анан алып келчи берчи деп эле. Ошентип эле мынтип эле ойноп кеттим. Анан сонун болуп кетти, эми биягын басып көрсөң деп эле. Анан биягын басам окшош эле, ошо менен кызыгып кеттим. Ошол гитараны байкеме кеткенче бербей, шаарга кетип атканда ала кетмек да негизи. Анан мен бербей койдум. Мага бериңиз. Өзү деле калтырып, анан мага 5-6 ырдын аккордторун дептерге түшүрүп кетти. Ал жарым жылда, балким жаңы жылга каникулга, ушундай жайында каникулга келип калганча, сен ушул ырларды үйрөнүп кал. Анан ал кайра келгенде кайра мага жазып кетет, ошентип жүрүп анан үйрөнүп калдым. Ошол гитараны аябай көпкө чейин черттик. Анан ал гитара деле мындай арзан эле, 1,5 миң сомдук. Үйрөнгөнгө. Ооба. Гитара болчу. Анан ал чарчап калат экен, ал гитара өзү деле. Үндөрү анча жакшы чыкпай. Ошентип видео жүрүп анан сатып жибердикпи, билбейм азыр, эсимде жок. Ошо менен үйрөнүп калдым. Бул гитараңыз? Бул гитарам дагы өзүмдүк эмес. Менин Ажыбай деген дос балам бар. Ошол Ажыбайдын карындашы үйрөнөм деп алган экен. Анан үйүндө чаң басып эле жаткан кезинде анан мен чертилбей турбайбы, алып кел деп алып алгам. Ошо менен бул гитара менде бир 4 жылдан бери жүрөт окшойт. Багын ачкан экенсиз да, э? Ооба, чаң басып жаткан. Клиптеги гитара ушул окшойт менимче. Ооба. Ар бир эфирде, ар бир жанында жүргөн гитара ушул. Гитарам жакшы жүрөбү, мен ага чехол алып берип коеюнчу деп досум айтып калат да. Буюрса сизге дагы гитара белек кылган балким мыкты мырзалар чыгып калар чыгар. Балким. Анда мен аябай бактылуу болуп кеттим болуш керек. Шоу бизнеске аралашканыңыз аз эле убакыт болуптур, бирок ошол ырыңыз менен көпчүлүктүн жүрөгүнөн түнөк тапканыңыз ачык. Көрөрмандарыңыз дагы пайда болсо керек, сүрөткө түшүп алалы, телефон номериңизди бербейсизби деп уйку көрбөгөн жигиттер. Эми көчөдөн таанып аркаман ээрчип сүрөткө түшүп алалы деген боло элек. Бирок баягы ыр болуп, анан кийин ушул ырды сиз ырдап турбайсызбы деп бирөөлөрдөн билип алып, анан келип сурагандар болот. Мен аны 10 жылдан бери угам, 6 жылдан бери угам, 5 жылдан бери угам дегендер да болот, баягы эски версиясын. Анан азыр эми Instagram баракча аркылуу бардык нерсени жеткирет эмеспизби? Анан Instagram баракчамда жазган балдар көп эле десем болот. Жакшы ырдайт экенсиз деп, кээ бирөө балким каалоо тилегин билдирген балдар болот, жөн гана. Жакшы ырдайсыз, чыгармачылыкка ийгилик каалайм деп каалоо тилектерин жазгандар болот, андан сырткары тийишкендер дагы болот. Кандай карайсыз тийишкен жигиттерге? Эми адамдын өзү жазганда эле баягы мамилеси, кандай деңгээлде, кандай ниетте жазып атканы адамга билинип эле калат го. Анан бир жакка чакырайын, ырдап отуралы дегендер деле болот, чынын айтыш керек. Андайларга кечирип коюңуз деп коебуз. Ошо эми бардыгына эле жооп бере берем деп деле айта албайм. Баягы болот, бир бош отуруп калганда жооп берип каласың. Анан кээде ушундай жазышкың келип калат. Ошондой болуп калат. Бирок чекти сактайсыз дайыма. Ооба, албетте. Келиңиз, дагы гитара менен кайсы ырларды чертип ырдап жүрөсүз? Гитарада негизи ошол байкемдин дагы чыгармалары бар. Жарыкка чыга элек. Жарыкка чыга элек, буюрса ошолорду жаздыруу үстүндөбүз азыр. Анан азыркы учурга байланыштуу дагы кичине токтоп калып, ошондой үзгүлтүккө учурлар да болуп атат. Андан тышкары байкемдин ырлары бар. Анан ушул жакырынкы күндөрү
эгер сиз азыр гитарады ырдап бер деп суранып калсаңыз деп атам да. Келиңиз ошону балким ойлоп атам. Жакынкы күндөр эле өзүм ооруп калдым. Анан мен ооруп аткан учурда дагы ушул Кыргызстанда дагы мындай ушундай кооптуу учур, абал мындай туруксуз эмес болуп калбадыбы? Ошол кезде ойлонуп отуруп гитара кармап, мындай муңдуу болуп отуруп калдым. Кайгырып, жаңылыктарды угуп алып. Анан ошол кезде ушул буга чейин маани бербептирмин. Ошол Гүлнур Сатылганова эжебиздин Санат деген ыры бар болчу экен. Ошол ырдын ар бир сөзү менин жүрөгүмөн өттү десем болот да. Ошол ырдап отуруп, ошол ырды анан Instagram баракчама жүктөп койгон болчумун. Балким ошол учурда балким адамдарга да көбүнчөсүнө ошондой учурда жактуу окшойт. Анан азыр ошол ырыңды толугу менен сурап, ырдап берчи өзүңдүн вариантыңда деп калып атышат. Мен өзүм гитарага салып эле үйдөн ырдап койгом да. Ошол Санат ырын аткарып берейин, э? Келиңиз. Адам болуп жаралып дүйнөгө бир келген конокмун. Кадырлашып калалык бүгүн конок, эртең жомокпун. Кезекти кур кетирбе, тилегиңе жаркын үмүт кош. Кейисең да кечинде, эртең менен күндү күлүп тош. Күмүш күндөр миң бирок досун түшүнгүн, эң кымбатың эртең эмес ушул күн. Элиңе жүрөктү арнап салгын, телеги тең болуп ардакталгын. Сездиңби шашылат өмүр шамалдай, мезгилди учурбай кармап калгын. Ömür boyu öşürбөй жүрөгүңдү жандыр сүйгөн. Өткөн ишке өкүнбөй, кубанычты чакыр үйүңө. Көңүл эзген муң жаман, көзүбүздөн кетет жаш тамыр. Buzulsa da bu zaman adam boydon kalgın saqtalır. Taqdırı uşul dep tarınganın bekerge, talpına bir maksatına jetem dep. Eliңe жүрөктү арнап салгын, телеги тең болуп ардакталгын. Сездиңби шашылат өмүр шамалда, мезгилди учурбай кармап калгын. Браво, браво. Рахмат. Не болуп ооруп калдыңыз? Ооруп калдым деп калдыңыз? Балким коронавирус деп коем. Кудай сактасын. Жок, өзүм да түшүнбөй калдым. Эми сасык тумоо болуп эле оорудум. Эми азыркы учурда элдер ооруп аткан эле ушул жыт сезбей, дам сезбей, температура болуп, сөөктөрүм ооруп, слабость болуп, ошентип эле бир 10 күндөй үйдө эч нерсеге көңүлүм келбей эле, телефонда карагым келбей, эч ким менен сүйлөшкүм келбей, жалгыз эле мамам менен, анан курбу кыздарым, жакындарым менен сүйлөшүп атам ошот. Анан башка эч нерсе кызыктырбай калды да. Анан көрсө ден соолук эле керек турбайбы, бизге башка эч нерсенин кереги жок турбайбы деген ой ошондон калып калды. Ошо эми Кудай жеңилинен берсин, жеңил эле өттү негизи. Бирок ушундай ойлорго дагы жетеледи десем болот да. Ошол. Кантип чыктыңыз ал оорудан? Эмне иштиңиз, эмне жедиңиз? Мамам өзү медик. Анан чалып алып, антибиотик ичпе, антибиотик алба деп эле атты. Анан ошо эл катары ичкен аспирин, температурам көтөрүлгөн учурда парацетамол ичип коёттум. Анан чеснок, имбирь, лимон баарыбыз эле азыр ушундай болуп окшойт. Ошо анан бардыгы эле оорутам десем, ар бири чалып алып эле буну кылсаң, тигини кылсаң, соода менен чайкасаң, анан чай ичсең көбүрөөк деп эле ошентип атышты. Ошол менен анан жакшы болуп кеттим. Жакшы, эми оору сыркоодон алыс болуңуз, эч бир биздин жарандар оорубасын. Чындыгында өлкөдө азыр мамлекетибизде абал өтө кооптуу болуп атат.
талаптарды туура аткаралы. Азыр сиз менен да учурашканда умайт атабыз. Ооба. Эми билбейбиз да ким ооруп атат, ким жакшы болупту. Ооба. Бирок меникине бир 15 күн болуп калды. Мен үйдө жаттым деп коеюн. Азыр отурайын. Бирок ким билет эми, Кудай сактасын. Жумушка барбай эле үйдө жаткан экенсиз. Ооба, үйдө жатканга туура келди. Жүрөгүңүздүн нерси барбы? Жок. Бош. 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 Жигиттер анда телефон номерин алып чыгып азыр номерин айтса экен турат. Тамаша, кандай мырзалар сизге жагат? Эми бойдок болгондон кийин сурап коюш бар, балким кыздын барар жери күйөө, будайдын барар жери тегирмен дейт. Качан турмушка чыгайын деп атасыз, же чыгармачылыкты күчтөнтүп алып, өркүндөтүп алып, анан кийин ойлоносузбу? Жок, мен азыркы учурда эң ойлонгон баягы эми жашоо турмушуңду ойлоносуң да. Баягы убактың өтүп баратканда андан бетер ойлонот экенсиң. Анан азыркы учурда аябай карьера жок, мен карьерам эле деп айтпай элемин. Балким мен үчүн карьера дагы кандайдыр бир деңгээлде маанилүү. Бирок эми эгер аябай мындай терең ойлоно келсең, баары бир аял кишинин орду үй бүлө. Аны баардык эле, анан ата энең дагы сен канчалык ийгиликке, канчалык бийиктикке жетишпесең дагы, ата энең сенин ошо үй бүлө куруп, өзүнүн баягы ишенген адамына сени тапшырып берип, анан жүрөгү жеңилдейт экен да. Мен ошол нерсени түшүндүм. Анан Кудайым буйрса, баягы күйөөгө чыгыш керек, убактым келди деп эле эмес, баягы чын эле жүрөгүмдүн ээсин жолуктурсам, баарына келген сүйүү мага да келсе, анан сөзсүз түрдө анда баягы өр барын балким эгер ушунчалык деңгээлде жакшы көрүп калсам, анда баардыгын тең жыйыштырганга деле даяр болуп, балким ошондой сүйүү келип калса деп атам да. Балким эми Кудайдын буйругу албетте. Бирок бул ырчылык, айтып атпаймынбы, мен таштап деле көргөм. Ырдабай таптакыр башка чөйрөдө жүрүп деле мына 5 жыл 6 жыл жүрдүм. Бирок баягы көкүрөгүңдө баягы ырдайм деген нерсе болот экен, бук болот экенсиң, баягы эл алдына чыгып, сизде адамдар менен баарлашып, ушундай болгондо бир жан дүйнөңдө бир кандайдыр бир жеңилдеп, баягы өзүңө болгон ишеним болуп, ушундай болуп калат экен да. Мен мисалы ырдап жаңгырды клип тартып эметкенде баягы өзүмө өзүм шерденип, менин деле колумдан бир нерсе келет экен го деген сыяктуу болуп калды. Ошондуктан бул ырчылыктан эгер мени жакшы көргөн, чындап жакшы көргөн мыкты мырза болсо, баягы менин жакшы көрүп аткан жан дүйнөм каалап жаткан нерседен мени айырбай болуш керек деп. Ошондуктан Кудай ошондой адамды жолуктурсун дейм. Буйрса, эми ар бир адам өзүнүн бактысын тапканга милдеттүү. Эми Кудай маңдайыңызга жазган күнү, буйрса, тоюңузга чогуу. Отурган кыз орун табат дейт. Отурам ушинтип. Буйрса, эми көздү мончок жерде калбайт дейт. Ооба. Бир күн эмес, бир күн болсо бакыт кушу башыңызга конуп калар деген. Эми мындай суроо сизге, эми көпчүлүк эстрадный ырчыларда, эстрадалык ырчылардын кыздары да көп көрүлөт гитара менен. Эми Райхан Абдубалиева башында жаңы чыккан гитара менен ал дагы. Бирок акыркы учурда мен көрө элекмин да. Сизге деле суроо берсе керек, эми кыз болуп оор эмеспи, маникюрларың кырылып кетпейби, тети кылдарына депчи. Ооба. Көпчүлүк учурда баягы досторум менен же болбосо бир жаңы чөйрөдө бир эми болот да. Ошону ырдап калганда, ошол жактагы адамдар гитара чертип ырдаган кызды биринчи жолу көрүп атам, кандай сонун деп кызыккандар болот. Анан оор деле эмес, бирок өзүмдүн мамам, апам мен жаңы гитара колума алып, анан черткенди билбейм, колдорум ооруйт, скотч менен, изолента менен байлап алып, ушунчалык кызыгуу болгон. Эгер азыр кыйналсаңыз дагы. Кыйналсам дагы ушундай кызыгып, ушундай жакшы көргөм гитараны. Азыр анчалык кызыкпайм да. Билбейм эмнегедир. Үйрөнүп алыпсыздар уже. Ошол кезде аябай кызыккам. Мамам ташта эркек баладай болбой деп урушуп мени, кадимкидей элечи. Ташта эркек баладай болуп, даңгыратпай, башты оорутпай деген учурлар болгондо, ошондо дагы мен таштабай кыйналсам дагы үйрөнгөм да. Анан кийин азыр тамашалап айтып калам, бир коноктор болуп, анан бир эжем түрк улутундагы адамга турмушка чыгып, анан биз ошолор коноктоп, анан ырдап берчи деп калышты. Мен кичинекей болчумун, 8-9 класс болсом керек. Ошондо ырдап берсем, мага түрк улутундагы күйөө бала, получается, мага акча берген да. Жезде болуп калат, эжеңиз болсо. Жезде
Анан уже жүздөбүз акча берген магачы. Анан десе, анан мамам ошондон кийин анан мен кызым ырдайт деп. Акча тапса болот турбайбы деп. Анан баягы ырымдагы гитара менен болуп калды. Мен ошо жамгырда клипте дагы жогоруда сиз сурап өтпөдүңүзбү, эмне үчүн гитара менен ырдап чыгайын деп чечтиңиз депчи. Бул гитара менен ырдалган ыр болгон үчүн, гитара жан дүйнөмө жакын болгон үчүн, анан клипте дагы ушу гитара менен аябай өзүмдү көргүм келген. Кандай болот экен деп. Баягы эми чоң концерттерде өзүм чыгып баягы ойной албасам дагы, ушул жок дегенде ушул клипинде бир ушул гитара менен ушуну чагылдыргым келген. Ошо менен эле анан эфирлерге гитара менен чакырып башташты. Мен кичинемден эле кыялданчымын. Ушу гитара ырдап, элдин астынан чыгып гитара менен ырдап кыялданчымын. Азыр ошол кыялдарым акырындык менен Кудайым буйрса орундалып келатат. Эми бул сиз үчүн чек эмес деп ойлойм. Дагы да сизди алдыда чоң ийгиликтер күтүп турат. Мындан аркы дагы клиптериңизге гитара менен чыгасызбы? Ооба, Кудайым буйрса. Бул сиздин багы эпатажный стиль деп коет го. Өзгөчөлүк берип тура турган. Эгерде мен мындай минус менен же болбосо баягы синтезатордо ойноп ошентсем дагы элдер айтышат да, гитара менен ырдачы депчи. Гитара сага жарашат. Же гитарага сенин үнүң төп келеби, же гитара сенин үнүңө төп келеби? Гитара менен ырдачы деп суранышат да. Ошондуктан баягы эл каалап жаткан нерсени сен берсең, ошону эл кабыл алуусу да жакшы болот болуш керек деп ойлойм. Ошондуктан гитара буйрса. Канча аспапта кол ойнотконду билесиз? Аябай жакшы деле ойното албайм. Бай синтезатордо бир 4-5 аккордто өзүмө жаккан ырларды коштоп ойной берем. Анан комузда бир 3-4 күбө билем, ошо башында үйрөнгөн боюнча. Болду? Дагы кошумча үйрөнөйүн деген барбы? Мен ушул каалаган элем, ушу гитараны эле баягы жакшы деңгээлде, профессионалдуу деңгээлде өздөштүргүм келип жүрөт. Кудайым буйрса, балким ал дагы кыялым орундалып калаттыр. Жакшы. Жана айтып кеттиңиз, ошол Байкемдин дагы бир чыгармасын орундайын деп турам деп. Эгер мүмкүн болсо биздин эфирдин көрүүчүлөр үчүн эксклюзив кылып ырдап бербейсизби? Сөзсүз, мен ал чыгарманы аябай жакшы көрөм. Ал чыгарманы тар чөйрөм дагы билет десем болот. Сурана беришет, жаным деген чыгарманы аткарып берчи деп. Ошол Байкемдин бул негизи жаным деген ырдын аталышы жаным эмес болчу. Айке деп кызга ылайыктуу Байкем чыгарган чыгарма болчу, бирок ошо эми баягы өзүм кыз болуп туруп, анан баягы кызга Айке деп ырдаган туура эмес болуп калат го деп жаным деп өзгөртүп алып ырдап жүрөм да. Ошол чыгарманы тартуулап берейин анда. Көздөрүңө миреген ай тийген терең көлдөй, сезимди тунук сүйүп алып учат коболбой. Билемин назик колуң, билемин жытың сонун, мен жалгыз сени сүйөм. Жаным, орутпа көңүлүмдү жаным, билесиң сүйөрүмдү жаным. Жанымда болчу дайым, сүйөрмүн сени жаным. Seni менен баскым келет, жыңайлап көл жээгинде, эркелеп толкундарга, эркелеп салкын желге, ысык кой эриндериң, төгүлгөн меримдериң, мен жалгыз сени сүйөм. Жаным менин, орутпа жүрөгүмдү жаным менин, билесиң сүйөрүмдү жаным. Жанымда болчу дайым, сүйөрмүн сени жаным. Мен жалгыз сени сүйөм жаным. Браво. Не деген саптар, э? Чоң рахмат. Эми эмне үчүн Байкеңиз өзү ырдап чыккан жок?
ал жакшы ырдай албайт да коюйм. Эми жакшы ырда албагандар деле компьютердин жардамы менен жаздырып жүрбөйбү? Балким эми өзү ал байкемди биз ырдайт деп да ойлогон эмеспиз да. Баягы үйдө эжем ырдачу, эжем мектептеги конкурс, ар кандай майрамдык кечелер болгондо эжем кичинеде алипе майрамда ырдаган боюнча эжем экөөбүз мектепти бүтүп бүткөнчө ырдап кеттик да. А эки байкем бар, экөө тең ырдачу эмес, уккан эмеспиз үйдөн дагы ырдагандарын. Анан кийин бул жака шаарга окууга тапшырып жатаканада жашап калып, анан ошол жактан анан гитара чертип, анан ушу гитараны көтөрүп алып барып калганда анан биз таң калганбыз да. Ай, сиз да ырдайт белеңиз депчи. Анан ошо баягы жакшы ырдайт, баягы минустар менен, баягы атайын ар бир адамдын ырын ырдайт деп айта албайм байкемди. Байкем өзү ыр чыгарат, анан өзүнө жаккан, анын стили дагы башкача да. Баягы орус ырчыларынын Земфира, Баста ошол чыгармаларды укканды, Виктор Цойду ушундай жакшы көрөт да. Биздин кыргыз эстрадага дагы кызыкпайт дагы, кандай ырчылар бар экенин дагы билбейт. Аябай деле баягы кызыгуусу жок да. Баягы өзүнө жаккан чыгармаларды өзүнүн тар чөйрөсүндө ырдайт. Эми ырлары кайгылуу экен да. Үйлөнгөнбү, сүйгөнүнө жеткенби? Сүйгөнүнө жакынкы учурда эле жетти. Эми мындан кийин жазбай калат экен да мындай ырларды. Мен айтып атам, эми бактылуумун. Мен дагы кайгылуу чыгармаларды аткарам да. Анан көбүнчөсү эле эмне кайгылуу ырларды ырдайсың дей беришет да. Анан байкем үйлөнгөндөн кийин айтып атам, эми бактылуумун деп, балалуу болсоңуз балама деп, аңгыча мен да балалуу болуп калсам ошол ырларды ырдап жүрө берейин деп тамашалап айтып калам. Анан азыр деле балким бизге көргөзбөй ыр жазып атса керек, бирок биз мен азыр суранып аткам, апабызга ыр жазыңызчы депчи. Анан балким илхому келсе жазып калса, ырдап каларбыз. Анын дагы гитаранын коштоосу менен. Ооба. Ал эми гитарада чыгарганды жакшы көрөт, өзү гитарада эле чыгарса керек. Жакшы экен. Чыгармачылыкта кандай жаңылык? Чыгармачылыкта аябай деле жакшы дагы, жаман да жаңылыгым жок деп айта албайм. Азыркы учурда тынч эле абалда турат, чынын айтсам. Ушул жаным деген ырды берип койгонбуз аранжировщикке. Ал жасап атат. Бирок кичине ушу азыркы ситуациядан кичине созулуп атат. Анан балким качан чыгат экен да, бул дагы буйрук экен да. Баягы кол жейин дейт, куйрукту Кудай билет деп айтып коет эмеспи? Мен азыр 1 жылдын ичинде баягы 2 клип тарта калам, баягы 5 ыр жаздыра калам деп баягы оюңда көп нерсени ойлойт экенсиң, бирок баягы жумушка келгенде ошол эле финансылык эме болуп калат. Анан ошентип отуруп кичине созулуп атат буюрса. Эми буюрса аны дагы алда чыгарман. Мисалы, Жамгыр деле 10 жыл жатып анан чыкты. Чыкканда дагы жакшы чыкты деп айта алам. Кудайга шүгүр деш керек. Анан буюрса бул дагы чыгарман өзүнүн бир чыга турган күнү, бактысы бар болуш керек. Өзүнүн угармандарын табат деген Табат деп ойлойм. Казактар сураган жокпу? Тез арада эле сурап которуп кирчи эле. Жамгырды казак балдар ырдап мага видеосун жөнөтүшүптүр. Мен эң биринчи жолу укканда сүйүнүч менен баягы сүйүнөсүң да, Казакстанда угуп атыптыр деп. Анан баягы Instagram баракчамдан жазып калышты. Анан менден суранышты азыр жакынкы күндөр эле ырдап чыксак, кавер форматта ырдап чыгалы дегенбиз деп. Анан эгер сөз албетте ырдагыла. Баягы сатып, анан мынтпей эле баягы кавер форматта болуп аткандан кийин албетте менин атымды атап, Алтынай Асанбекова кавер Жамгыр деп ырдай бергиле деп. Мен наоборот сүйүнүч менен кабыл алдым. Жакшы экен. Анан ушул гитара менен дагы бир ырды ырдап жүрөсүз. Сизге. Ошол чыгарманы аткарып берсеңиз, анан биз дагы эфирибизди, эми эфирди жыйынтыктагым келбей атат. Ырдатып эле кийин жолдошуңуз ошентет окшойт, ырдатып эле. Ошондой эле болсо экен. Тамак жасап эле кой, только ырдачы деп. Ырдап отуруп. Кайненеңиз кошуп алып жанында. Келиңиз анда. Буну деле баягы өзүм радиодо, баягы коомдук транспортто кетип баратып, болбосо балким машинадан, балким ушундай жерлерден баягы кулагым чалып калат да бир ырды. Жүрөгүмө жагып калат ошол. Ушул ырды кечинде сөзсүз үйгө барганда гитарага салып көрбөсөм дейм да, ырдап көрбөсөм деп.
Анан келип анан эми аябай профессионалдык деңгээлде баягы ар кайсы тональностьта андай аябай ойной албайм. Ошого жараша баягы өзүм мүмкүнчүлүгүмө жараша ушул ырды тап көрөйүнчү деп эле ырдап, бул сизгени дагы угуп калып эле анан баягы баатыр эмеспи? Ооба. Анан мен өзүм ошо баатырдын баарын эле чоюп салам да. Ошо мен ырдап калгам. Сизге сыйым сизде урматы, үмүтүм да сизде кымбаты. Жан адамга айтпас сырымды, сизге ыра көрүп ырдадым. Табыштадым сизге барысы, сиз таптыңыз жүрөк дарысы. Сизге буйруп менин бактымды, сөздөрүмдүн кызыр дарысы. Сизге арнадым ушул түнүмдү, түнүм эмес күндүз күнүмдү. Тагдырымдын буйругу экен, сизге багыштадым сүйүүмдү. Сизге арнадым ушул түнүмдү, түнүм эмес күндүз күнүмдү. Тагдырымдын буйругу экен, сизге багыштадым сүйүүмдү. Ачуу белең жашоо чындыгы, сабырымды сезим кыйдыбы. Экиленбей эркимди берди, ашыктыгым мажбур кылдыбы. Сизге арнадым ушул түнүмдү, түнүм эмес күндүз күнүмдү. Тагдырымдын буйругу экен, сизге багыштадым сүйүүмдү. Сизге арнадым ушул түнүмдү, түнүм эмес күндүз күнүмдү. Тагдырымдын буйругу экен, сизге багыштадым сүйүүмдү. Браво, браво. Эми сизге ийгилик каалайбыз. Эми Кыргызстанда азыр сиздей таланттар аз. Инструментти ойногон, ушундай аспапта кол ойноткон баары эле үнүн даярдап жаздырып, компьютердин жардамы менен ырдап жүрүшпөйбү эфирге чыгарсаң деле. Эми эмне дейбиз? Ийгилик сизге. Чоң рахмат сизге. Алдыда кандай ой максаттарыңыз болсо, ошонун баардыгы ишке ашсын. Чоң рахмат сиздерге дагы. Рахмат. Сиздердин телеканалга, сиздердин теле берүүңүздөргө чоң ыраазычылыгымды билдирем чакырууңуздар үчүн. Элибизде тынччылык болсун, ошондой тынччылык болсун деп айтса баягы айттымдай. Сөз оңой менен айтылганы менен баягы терең маанисине бере келсең, бул аябай жакшы тилек экен. Азыркы учурда мисалы өлкөбүз тынч эмес болуп атпайбы? Ошол тынччылыктын биз баркын билип атабыз да азыр. Ошондуктан өлкөбүздө тынччылык эле болсун деп каалайт элем. Ооба. Чоң рахмат сизге. Рахмат сизге, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бизде бүгүн Алтынай Асанбекова болду. Эмки эфирден көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.